الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Бүткүл ааламдарды жараткан Аллах субханала таалага чексиз мактоолор жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Аллах субханала таала өз затында айтат: أستعيذ بالله، إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. Мен бүгүн сабыр кылгандарды жазалаймын, сыйлыктарын беремин дейт. Муну Аллах субханала таала кыямат күнү ушинтип айтат. Мен бул дүйнөдө кыйынчылыктарга, азаптарга, тозокторго, дүйнөнүн тозокторуна сабыр кылгандардын баардыгына мына бүгүн сыйлыктарын беремин дейт. أنهم هم الفائزون. Мына ушулар чыныгы ийгиликке жетишкен болот дейт. Демек, биздин бул дүйнөдөгү жашообуздун өзү бир канча сабыр кылуудан турат. Канчалаган кыйынчылыктар болот, жашоодо оюнчук эмес. Аллах субханала тааланын буйругун аткарыш үчүн, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн аткарыш үчүн канчалаган нерселерге сабыр кылабыз. Динди кармасаң, арап кыл дейт, динчил дейт, намаз окуй берет, иштерди кылбайт дейт, жалкоо дейт, дагы башка канчалаган жаман адамдардан жаман жаман сөздөрдү угасың намаз окуганың үчүн. Илим талап кылсаң, бул илим талап жүрө берет, бул илим алган үчүн эртеге ким акча берет буга, андан көрө башка бир чоң окуу жайда иштебейби деп канчалаган адамдардан сөздөрдү угасың. Ошондой эле нафсың болсо бузукулук иштерди кылууну каалайт, нафсың болсо уурулук кылууну каалайт, бирөөлөрдү тоноону каалайт, коррупция кылууну каалайт, кызматта абалдан кыянаттык менен пайдаланууну каалайт. Бирок ошонун баардыгына сабыр кыласың. Кой, мен сыноодомун, Алланын сыноосундамын, эртеге мен Алланын алдында жооп берип калам. Ошончолук нафсыңдын каалоолоруна каршы чыгып сабыр кыласың. Ошондой эле ушундай бир колуңдан, күчүңөн, колуңан келип турат ушундай бир мындай арам жол менен акча табууну, арам жол менен кандай бир иштерди кылганга күчүң жетет, 100% күчүң жетет. Бирок андай нерселерди кылбайсың. Себеби эмне? Аллах субханала тааладан коркосуң. Мына ушуга сабыр кыласың, жокчулукка сабыр кыласың, колуңдан келип турса дагы күнөө, арам иштерди кылбоого сабыр кыласың. Мунун баардыгы Аллах субханала тааланын сөзүнүн астына кирет: إني جزيتهم اليوم بما صبروا. Аллах субханала таала мына ушуларды мен кыямат күнү силерди сабыр кылганыңар үчүн силерди мен бүгүн сыйлаймын дейт Аллах субханала таала. Мына ушундай адамдарды сыйлайт Аллах субханала таала. Ушунчалык бир күнөө иштерди кылганга күчү жетип туруп, Алладан коркуп туруп, күнөөлөрдү кылбай сабыр кылгандарды Аллах субханала таала ошолорду сыйлык берет, ошолорго жаза берет. Мына ошолор чыныгы ийгиликке жетүүчүлөр, мына ошолор болот дейт. Ал эми сабыр кылбастан бузукулуктарды кылып кетти, нафсын ээрчип кетти, оюна келген арамды кылып кетти, адам арам адалды жебей ушундай бир жаман иштерди кирип кетти. Аларга ким? Аллах субханала таала аларды сыйлабайт. Алардын эмнесине сыйлык берет Аллах субханала таала? Ал өзү нафсынын каалоосун кылып намаз окубай атса, нафсынын каалоосун ээрчип арам жеп атса, нафсынын каалоосун ээрчип коррупция кылып атса, нафсынын каалоосун ээрчип процент жеп атса, бирөөнү тоноп атса, бирөөнү зордоп атса, бирөөнү өлтүрүп атса, аны Аллах субханала таала анын эмне кылганына жаза берсин? Аллах субханала тааланын сыйлыгы, Аллах субханала тааланын сыйлык бериши мына ошол сабыр кылуучуларга болот. Аллах субханала таала сабыр кылуучуларды мына ушундай эртеге сыйлайт. Ошондуктан мына ошол жашоонун оордугуна, кыйындыгына, Ибадаттын оордугуна сабыр кылып, мына ушундай бир нафсы каалабай жатса, нафсы ушундай бир бербей, ак мал дүйнөңдү садака кылба десе, ошол нафсына каршы чыгып туруп садака кылып берген болсо, мына ошонун сообу, ошол нафсынын жамандыгына сабыр кылуунун сообу эртең Аллах субханала таала: «Инни мен кыямат күнү мына ошолорду жазайм деген, жазасын берем, сыйлыгын берем» деген мына ошолорго кирет. Кайсы бир адамдар ушундай бир эртең менен туруп багымдат намазына турайын десе, тура албайт. Турайын дейт, бирок уйку ширин, уйку аябай ширин. Намаз окуш керек, бирок уйку ушунчалык ширин болду. Бирок ошол уйкунун шириндигине сабыр кылып, ордунан туруп намаз окугандарга, мына ошолорго Аллах субханала таала эртең сыйлык берет. Ушунчалык ишиң көп, ушунчалык ишиң чачтан көп, турасың, бирок ата энеге жакшылык кылыш керек, ата эненин кызматын кылыш керек. Сен ушунчалык бир иштериңди таштап, кыйынчылыкты, иштериңди жыйыштырып, бир жака сүрүп, ишиңди таштап туруп барып ата энеңдин кызматын кылыштыгың дагы бул өтө чоң сабырды, өтө чоң нафсыга каршы күрөшүүнү талап кылат. Мына ушундай нафсына каршы барып, нафсынын каалоолоруна сабыр кылып, ошол жакшы иштерди аткаргандарга Аллах субханала таала кыямат күнү сыйлык, жазасын берет. Ошондуктан бул жашоодо аябай оор, таат ибадат оор, нафсыга каршы күрөшүү оор, Аллах субханала тааланын таат ибадаттарын аткаруу оор, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн аткаруу оор, баардыгы оор. Ошонун баардыгына сабыр кылып, жеңип, ошол нерселерди сабыр кылып аткарыштык менен мунун сообу эртең Аллах субханала таала, ошолор Аллах субханала таала кыямат күнү айтат: «Инни бима сабар». Мен бүгүн мына ушул дүйнөдө ушунчалык кыйынчылыктарга сабыр кылгандарды бүгүн мен сыйлыгын берем. Мына ушулар чыныгы ийгиликке жетишүүчүлөр деп Аллах субханала таала айта турган күн келет. Аллах субханала таала баардыгына сабыр кылып, таат ибадаттарды аткарыштыкка Аллах субханала таала насип кылсын.